Баарыңыздарга салам, урматтуу каналдын катталуучулары! Бүгүнкү видеомдо баардыгыңыздарга өтө маанилүү болгон, узак жашоонун эликсири, ден соолукка өтө пайдалуу аралашманын жасалышын көрсөтөм. Бул аралашмага таза бал 500 грамм, жарым литр, эки баш чеснок, эки штук, эки даана лимон керектелет. Адегенде эт туурагычтан өткөрүп алам. Лимонду кабыгын албайм, лимондун бөлүп алып, эт туурагычтан өткөзүп алам. Кесип алдым мынтип, эт туурагычтан өткөзүп алам. Мынтип чеснокту, эки баш, чоң чоң эки баш чеснокту, эки баш, эки штук лимонду кабыгы менен ички данегин тазалап, эт туурагычтан өткөзүп алдык. Аралаштырып, балга салабыз, таза балга салабыз. Баарын салып, анан кийин жакшылап аралаштырабыз. Эми мындай болуп, ушундай аралашма пайда болду. Мынакей, жакшылап аралаштырып туруп, капкак, пластмасса капкак же алюминий крышканы жаап, муздаткычка 5 күнгө коюп коебуз. 5 күндөн кийин тамактан мурун бир чай кашыктан иче баштайбыз. Бул аралашма аябай ден соолукка пайдалуу. Инфаркт оорусун, жүрөк кан тамыр ооруларынын алдын алат, давление, инсульттун алдын алат, кан тамырларды тазалайт, адамдын иммунитетин күчөтөт, адамга энергия берет. Бул аралашманы мен 5 күндөн кийин өзүм иче баштайм. Мына ушундай кылып сиздер дагы жасап, профилактика, оорулардын алдын алуу үчүн пайдалансаңыздар болот. Эгер жүрөк кан тамыр оорулары менен жабыркасаңыздар, сөзсүз жасап ичиңиздер. Бул өтө пайдалуу аралашма.